Азыркы Кыргызстанга кирип аткан машиналардан бул машинанын кандай артыкчылыктары бар, кандай өзгөчөлүктөрү бар экенин сиздерге айта кетейин. Биринчиден, бул машина ток менен дагы жүрөт, бензин менен дагы жүрөт. Гибрид деп коебуз. Мисалы, шаардын ичинде жүрсөңүздөр, шаардын ичинде такси кылып калсаңыздар, кыскасы 60ка чейин жүрсөңүздөр без расход. Эчтемке бензин куйбайсыздар, расход кылбайсыздар. Только ток менен жүрөт. Ал эми узагыраак жолго, шаардан сырткары айылдарга барып калсак кандай кылабыз десеңиздер, 60тан өткөндөн кийин автоматически бензинге өтөт. Бензинге өткөндө дагы жөн жүрбөй өзүн зарядтап, өзүнүн аккумуляторун толтуруп кетет. Машина 2025-жылы чыгарылган. Биз Кытайга машина тандаганда Кыргызстандын жолдорун, айылдарын, шаарларын, климатын, өңгүл-дөңгүл жолдорду, шупал жолдорду бүт эске алдык дагы. Кыргызстанга кирип аткан машиналардын көпчүлүгү эле ходовкалары жесткий болуп, Кытайдын түз жолдоруна ылайыкташтырылып, биздин Кыргызстанга келгенде подъемдорго, спусктарга келгенде, шупал жолдорго келгенде ходовкалар жесткий болуп атат. Ошолорду полный эске алдык дагы. Биз ходовкаларын дагы текшерип көрдүк. Ходовкалары дагы мощный, комплектациялары, адамга удобныйлыгы дагы аябай ушул машина бизге жагып калды дагы. Кыргызстанга ушул машинаны алып келдик. Если ушундай экономичный, без расход машина карап жүргөндөр болсо, астыдагы номерге байланышсаңыздар болот. Анан дагы сиздерге бир жакшы мүмкүнчүлүк. Бул машинада такыр маселе жок, 100% ишенич бар бул машинага. Сиздерге бир мүмкүнчүлүк, кааласаңыздар машинаны айдап кетип, текшерип, ал жак бул жактарын бүт текшерип, анан кийин жакса алсаңыздар болот. Машина ала турган дос жарлар болсо, тууган уруктар болсо, ушул ссылканы жөнөтүп койсоңуздар болот. Келип, ушул жакшы машинаны алып алыңыздар, туугандар. Ассаламу алейкум, көптөн күткөн машинабыз келди. Geely Galaxy L6 Hybrid. Запас ходу 140 километрге чейин жүрөт. Мындай болгон чектеген 2025 жылкы. Уна оформление болгон. Растаможка оформление номери менен даяр машина. Бул жагынан бензин куюлат. Бул жагынан зарядка кетет. S3 зарядка. Медленный зарядка өтө тең бар. Зарядкасы. Медленный зарядкасы. Салон өтө кеңири. Серый кожа. Сидушкаларын немесе аябай сонун посадка, мягкий. Type-C. USB Type-C'лер бар экен. Поликтери менен оригинал железский поликтер. Замок, блокировка эшик, айнектер 4 жактан көтөрүлөт. Ачкыч бул жерден. Прибор 8000 километр жүргөн. Бардык жогу таза, эч жеринде чийилген жерлери жок. Ал жерде 50 бар. Зарядка кылат. Подлокотник. Монсу аябай кеңири. Экран заңкайган. Люк бар. Өтө сонун. Буну плагин деп коет экен. Плагинди вернеде ошо азыркы современный гибридтин электричка менен гибридтин ортосундагы бензиндеги машинанын ортосундагы неме экен да, гибрид. Мордасын көтөрүп коет. Son жеңил машина экен. Шаар ичинде 60ка чейин 100 менен жүрө берет. 60ка чейин жүрө берет. Шаар ичинде 60 менен 60ка чейин ток менен жүрө берет. Шаар ичинде 60ка чейин ток менен жүрө берет. Өзүнө өзү зарядтап кете берүүчү дагы функциясы бар. Өтө сонун машина. Люк панорамасынан бери бар.
Bagaj görсөңүз, bagaj өтө кеңири. Немесе